Ош пазарында өрттөн жабыр тапкан соодагерлер бүгүн 16 апрелде өкмөт үйүнө митингке чогулушту. Алар өкмөт башчысына бир катар талаптарды коюшкан. Алсак берекет соода борборун тез арада калыбына келтирүү, анан чыгары ушул жерде соодагерлердин көпчүлүгүн кредити болгондуктан бир нече убакытка чейин ушул кредит жана салыкка жеңилдиктерди берүүнү суранып жатышат. Анан чыгары Ош базарды башка жака көчүрүүгө каршылыгын көргөзүшүүдө. Эң башкысы ушул өкмөт башчы Сапар Исаковду жолугушууга чакырышууда. Негизги талабыбыз биз башка жака көчпөйбүз. Базарда ачып берсин. Мынча элди ыйлап атканын угушсун алар. Биз базарда ушунча жылдан бери 25-30 жылдан бери базарда турабыз. Базар менен балдарыбызды багып, базар менен агарып көрүп, тамак жаап жеп атабыз. Ушул жерде эми биздин эң негизги талабыбыз базарды жумуш ордусу берсин, калыбына келтирип берсин. Экинчиден могул компенсациясын бизге төлөп берсин. Үчүнчүдөн ошо компенсация төлөп бергенден кийин, ошо жумуш ордусту бергенден кийин налог бизде ошол администрация бир нече айдан кийин убакытка чейин жеңилдик берсин. Анан кредит алган жаштарыбыз барбы ошол жерде жалаң жаштар. Ошо кредит алган жаштарга жеңилдик берсин, убакыт берсин. Бир нече убакытка чейин ошо жерден бошотсун ошол эмелерден. Биздин талабыбыз ушул. Мисалга мына 5-чи күнү таңга маал күйгөн, бүгүн понедельник базарды бир адам келип көрө элек, экспертиза көрөт деген анысы да көрө элек, МЧС келип көрөт деген МЧСи да жок. Багы сейсмология келип көрөт деген сейсмологиясы да жок. Биз ошону требовать келдик. Батырак келип, ошону батырак көрүп, текшерип, ошол мүмкүн болушунча тез аранын ичинде базар тургузуп бериш керек. Макул, мен 2 ай чыдайм, 3 ай чыдайм, мен жылдап чыдай албайм. Бүгүн балама ремонтко деп акча бер деп келген экен балам. 400 сом. Элементарный 400 сомду мен бере албай атам ал ремонтко. Башкасын айтпайды го, оокат тебенчилик деген бар. Семирип, 2 студент балам бар, окуучулар бар, аны бүт полный күйүп кетти. Биз бардыгыбыз сиздерди түшүнөбүз. Жок, түшүнөбүз, канча жумуш орун жок болуп кетти, канча пострадавший болуп атат. 10 кишини. Анан кийин жок, азыр кое туруп 5 кишинен. 5 кишинен менен кирсин. Анан дагы бир маселе. Кое азыр биз азыр биздин жетекчилиге 5 адам лидерденчи. 10 адам. 5 адам. 10 аялбыз. Жогорку кеңешке 10 аял киргенбиз, ошол 10 аял. Болуп тур, 10 адам. 10 адам паспортуңуздар бар адамдар, 10 адам киргиздер. Калган ичкерде сүйлөшөбүз. Ага чейин сабыр кылыңыздар сиздер эми. Бүгүн эми чечип бергенге баардык эмемди коюп чечип бергенге аракет кылам деди. Демек сиздердин талабыңыздарды талабыбыздын баарын укту, чечип берем деди, баарын теңем этем деди. Аракет кылам деди. Ал жерде бүт министрлер отурду, МЧС отурду, бүт ички иштер министри отурду, бүт баардык министрлер отурду, бүт баардык чечип беребиз деди. Эме кылабыз деди. Ошо эмки понедельникте саат 10:00 кайрадан келип требовать этебиз. Эмне жумуш кылып атат деп суроо алабыз кайра. Кышы жай кышы аерде условиясы менен майкачан отурганыбыздын кереги жок. Биз азыр көчөдө калган туурабы. Андан көрөктү бизге базарыбызды эң кыска мөөнөттө куруп берсеңер, биз иштесек болду. Ушумалга чейин мамлекеттен жардам алып келген эмеспи, алган эмеспиз. Биз дагы деле өзүбүз тирилик кылабыз деп сурандык. Атыгым эмес. Атыгым эмес.